Кыргыз-Түрк Манас университетинин жаңы ректору болуп дайындалган профессор доктор Алпарслан Джейлян Бишкекке аттанар алдында Вандагы кыргыздар менен жолугушту. Ван облусунун Эржиш районуна караштуу Улуу Памир айылына барган Алпарслан Джейлян жергиликтүү тургундардын үйүндө конок болуп, алардын алакыбалы менен таанышты. Маалымдай кетсек, профессор доктор Алпарслан Джейлян Түркия Республикасынын жогорку билим берүү кеңешинин 10 августтагы жыйынында Манас университетинин жаңы ректору болуп дайындалды. Анын кызмат мөөнөтү 18 августта башталат.